Албетте, буга чейин негизинен такси кызматынан пайдаланып келишкен нарындыктар үчүн мына ушундай төрт тарабы автобустардын келиши чоң олжо. Бирок маселе, тилекке каршы, ушуну менен эле чечилип кеткен жок. Эмки кезектеги нерсе мына ушул унааларды күйүүчү майлар менен камсыздоо көйгөйү турат. 81 сом. Жаңы автобустардын бирин башкаруу вазыйпасы жүктөлгөн Асылбек Эсенакунов жол акылардын эсебинен күнүнө 50 литрден кем эмес дизель майын куят. Жалпысынан 4000 сомго алынган анысы узуну 30 чакырымга барабар аралыкта 4-5 каттам жасоого өпчап жетет. Мунун кесепетинен эртең мененки саат 7ден кечки 20:00гө чейин деп графикте белгиленген мөөнөтүн 2-3 саатка кыскартууга аргасыз. Ишти аксаткан кемтик ушу менен эле бүтүп калса жакшы го. Анан могу остановкаларга токтоп атабыз. Ак Коргон жактарда элдер өздөрү, биз да билбей атабыз, кайсы жери остановка экенин, кайсы жери эме экенин билбей атат. Ошого белги коюп берсе, разметкасын чийип же болбосо жанагы эме, тиги знактарын коюп берсе жакшы болот эле. Анан центр жактарга дагы остановкасын койгон, бүт эле жеңил машиналардын баары тизилип тизилип туруп алган, кайра эле жолго токтоп атабыз. Анткени менен 50 миңге жакын калкы бар чакан калаада бир кездегидей автобустук маршруттардын жандана башташы жергиликтүүлөрдүн күндөлүк жашоо тирликтерин кыйла эле жеңилдетчүдөн. Салондорунда баардык шарттары бар, жылуу десең жылуу, орундуктары жумшак, ичи кенен. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жүргүнчүлөрдүн түшүп чыгууларына камкордук иретинде атайын кошумча жабдуулар орнотулган. Мына ушундай артыкчылыктарга ээ коомдук унааларга улуусу да, кичүүсү да кубанычта. Жакшы, сонун болду. Балдарга да, окуучуларга да аябай жеңилдик болду. Жол киреси да арзан. Таксиге кичине кымбатыраак болчу, май кымбаттыгына байланыштуу. Азыр болсо жакшы. Еще Чкаловдон бери интернатка келгичекти көп акча алышат, кээде 100 сом алышат. Таксилер? Ошо. Азыр? Азыр болсо автобус көбөйүп, школадан чыккандан кийин сразу автобуска түшүп, еще автобустун ичи жылуу болуп калды. Негизи тээ баштан эле Нарын шаарында элди коомдук транспорт менен камсыздоо олуттуу маселелерден. Чындыгында аларды оң жагына чечүү жаатында алгач троллейбустардын, кийинчерээк электробустардын линиялары ачылган. Бирок баары бир кышкысын кыйын кырдаал жаралып, көпчүлүк такси жалдаганга өтүшкөн. Ал эми мындай аргасыздык эңирде чөнтөккө күч келтиргендиктен, айрымдары жөө жалаңдап да калышкан. Ушундан уламбы, ар бири 8 790 000 сомго сатып алынган 11 автобусту үч каттам боюнча жүргүзүү болжолдонууда. Мурунку баягы электробустар бар, эки электробус Орозбакка, эки электробус бул Шералиева көчөсүндө жүрөт жана бул жаңы келген автобустун баары эле Ленина көчөсү менен элге, калкка кызматын көрсөтөт. Аэропортко чейин каттам болуп калышы мүмкүнбү? Аэропортко чейин, кудайым буйруса, каждый бир төртүнчү күн сайын поток бар боло турган болсо, анда жиберебиз обязательно. Бирок тилек жакшы болгону менен дизель майына жана айдоочулардын эмгек акыларына кең кесири жетерлик каражатты дароо таба салуу оңой эместигин жашырып кереги жоктур. Бизге мурда субсидия бөлүнчү, эми дагы кудайым буюрса, мына жакында субсидия бөлүнөт деп атат, айлыктарды мэрия тарабынан беришет. Сөздүн ачыгын айтканда, жогорудагы көйгөйлөрдүн дароо чечиле коеруна анча деле ишенич жок. Демек, каалайбызбы, каалабайбызбы, азыркы 10 сомдук жол акынын 2-2,5 эсеге чейин көтөрүлөрү бышык. Ушуга баш катышкан калаа жетекчилиги да, нарындыктар да эрдик кылсаң сүрө кыл дешип, дагы эле мамлекет жетекчилигине үмүт артышууда. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Нарын шаары.